Жогорку Кеңештин депутаты кичине баягы көп тармактуу болуш керек. Үйрөнүп атабыз, окуп атабыз. Жакшы. Скажите, как вы считаете, получит ли общество, увидит ли реальную оппозицию? Ну, сейчас, если вы, ну, вы-то все следите за событиями, да, политическими. Вот. Видите накал обсуждаемых вопросов. Вы видите позицию многих депутатов и фракций. Поэтому я думаю, что сейчас эта сфера оппозиционная, я скажу, что она будет сильнее, чем, наверное, было. И это, наверное, хорошо. Когда это все будет обсуждаться открыто, когда все, как говорится, будет доступно всем вам, уважаемые журналисты, мне кажется, это будет хорошо. Чем сильнее оппозиция, тем, я думаю, будет полезно, кто находится и в позиции, и особенно исполнительной ветви власти. Почему? Потому что вся критика, она будет направлена, наверное, в большей степени к представителям исполнительной власти. Поэтому, я думаю, это будет польза государству. В пользу государству, в пользу демократии, в пользу свободы слова, в пользу защиты прав человека и свободы человека. 25 жылдын ичинде демократияга жетиштик, а бирок ошол демократиянын маданиятынан, анан кийин саясий маданиятын эми түшүнө баштап атабыз да. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүнкү күндө, мисалы үчүн, негизги өкмөттүн кемчилиги же болбосо бийликтин кемчилигин так көрсөтүп турган, бирок баягы үнүнүн тонуна карабаш керек да. Сөзсүз микрофонго кыйкырып же болбосо тепкилегенге чейин барган учурлар дагы болгон да. Бул эми өзүңүздөр билесиздер, бул, мен ойлойм, бул демократиянын жаман жагы депчи. Ошондуктан оппозиция дагы конструктивдүү болуп, сөзсүз баягы бийликтин, баягы досуң айтпаган нерсени оппозиция сөзсүз айтат да. Оппозиция бүгүнкү күндө бизге керек. Ошондуктан азыркы республикада журттун бүгүнкү күндөгү позициясы мен туура деп эле болот. Я здесь хотел бы добавить, ну, мне, наверное, посчастливилось или как, я вот работал со всеми президентами Нового Кыргызстана. Я избирался и в период, когда президентом был Акаев, позже, это мой пятый созыв, и я могу сравнить, в какое время, как было отношение к оппозиции. И не от того, что сегодня мы, вот фракция СДПК, не скроем, это партия, которую сформировал нынешний президент, буду говорить, что сейчас хорошо. Я скажу, что были жесткие времена, когда нам с парламента запрещали говорить или не давали микрофон. Когда не то, что там возбуждали уголовное дело, когда просто убивали, покушались, избивали. Ну, к примеру, взрывали мой дом. Понимаете, это было, я считаю, что это покушение на меня. Я, конечно, об этом не говорю, может, кто не знает, то такой факт был. Естественно, за мои высказывания в парламенте, за мою позицию. Я все время сравниваю сейчас то, что сейчас и что было раньше. Сегодня для оппозиционеров это рай, я вам скажу. Полная свобода. Тогда интернет не набирал или не имел такого, скажем, такой аудитории, как сегодня. Сегодня вот здесь радует, что представители более 10 интернет-сайтов, да, и более 10 там других информагентств. Кто вам запрещает, что писать? Мне кажется, вот это есть признак настоящей демократии. Признак того, что мы на правильном пути. Я считаю, что сегодня идет самоочищение. А для этого надо время. Чтобы поколение политиков тоже поменялось. Если вот, ну, я считаю, что уже ветераном, наверное, хотя мне это слово не нравится. Но придет время, когда мы должны уступить следующему поколению. И очень будет хорошо, если эта преемственность будет сохранена. И когда в парламент будут приходить люди, которые хорошо разбираются в той или иной сфере, люди, которые прошли определенную, значит, дорогу по профессии своей, по призванию, там, по там, фактическому занимаемым там, должностям или чем они занимаются. Мне кажется, будет польза только государству. Поэтому я думаю, что сегодня оппозиция, она должна быть конструктивной. Просто голимый нет, отрицать нет, это что, нехорошо, я думаю, это уже, мне кажется, неинтересно. Я говорю обычно, например, вот парламент Англии возьмем, это, ну, с кого надо нам пример брать. Там сегодня кто у власти? Консерваторы. Лейбористы, они как бы, значит, в оппозиции, да? У них есть теневой кабинет. Они, предположим, сегодня предлагают проект бюджета. Допустим, консерваторы, действующая парламент, значит, правящая партия, предлагает свой бюджет, они предлагают свой бюджет, как бы теневой кабинет. И сегодня конкуренция этого проекта бюджета. И если сегодня наша оппозиция будет заниматься этим, а не говорить то, что кто кого назначил, кто чем занимается, вы знаете, вот нельзя, вот я думаю, что оппозиции нельзя опускаться, ну, нельзя опускаться ниже того уровня, на котором они должны работать. Вот тогда, мне кажется, будет польза всем. А про того, о котором они хотят говорить, мне кажется, вы эту нишу заполните. Вы расскажете, кто есть кто. Я вот то, что хотел бы. Негизинен айтылган маселелердин көпчүлүгү баягы мыйзамга туура келген нерселерди мыйзамсыз эмес деп айтты да. Бизде мамлекеттик кызматкерлер, мисалы үчүн, саясий баягы партиялардын мүчөсү боло алат. Ал биздин регламентте, ошондой эле мамлекеттик жана муниципалдык кызматтар жөнүндө мыйзам бар, ошол жерде дагы жазылган, ошол эле учурда конституциябызда дагы жазылып калыптыр да. Анан кийин ал негизги себептерден эмне үчүн айттым, мен мындайча айтам да: кайсы бир партия өзүнүн алдына койгон программасы анан пландары бар да. Алар келечекте, мисалы үчүн, азыркы 14 партия, мисалы үчүн, алтынчы чакырылышка 65 депутат менен келем деп аракет кылышты. Алар келечекте өкмөттү жалгыз курам деген аракеттери бар. Бир дагы партия жок, мен 11 добуш алышым керек эле же 28 добуш алышым керек эле же 38 добуш алышым керек эле деген программасы жок. Ошондуктан жалгыз өкмөттү түзүп, келечекте Жогорку Кеңештин командасын жалгыз түзүп, мамлекеттеги экономикалык жана тышкы саясаттардын баарына толук кандуу жоопкерчиликти алганга аракет кылышат да. А бирок, тилекке каршы, бир дагы партия 65 добушту ала алган жок. Ошон үчүн коалициялык өкмөт түзүлүп атат. Бул мыйзамда так каралып калган. Бүгүнкү күндө Венецианский комиссиянын чечими менен биз кабыл алынган 2010-жылкы конституциянын негизи, максаты ушул экен да. Анан кийин ошол эле учурда ар бир партияда бул президенттик должностдагы, бул саясий должность болуп атпайбы. Ошондуктан президентке татыктуу өзүнүн кандидаттары дагы болот да. Эгерде кайсы бир президент, эгерде келсе, мисалы үчүн, эртең Текебаев президент болуп калса, ошол эле учурда, мисалы үчүн, СДПКдан алып барып туруп Фарид Ниязовду же башка бирөөлөрдү айтып атпайбы, аппарат жетекчисине же башка жумушка алып келбейт да. Ошондуктан бул жерде президенттин аппараты сөзсүз оппозициялык азчылыктан, коалициялык көпчүлүктөн болсун деген мыйзамда норма дагы жок да. Ошондуктан президент өзү аппарат жетекчисине дайындайт, аппарат жетекчи калган кызматкерлерди дайындайт. А бирок ошол эле учурда мыйзам менен мамлекеттик кызматкерлерге саясий партиялардын мүчөсү болгонго тыюу салынган эмес. Мен эми ушу жооп бергеним ушул. Мен кечээ дагы жооп берейин дедим эле, азыр чоң жакшы мүмкүнчүлүк болуп калды. Ошондуктан. Калган сөзүндө дагы сүйлөшкөндөн кийин биз мындай суроолорубуз бар Канат Кетейкановичка, негизги максатын билиш үчүн да. Мен кошумча кылсам болобу? Вопрос, конечно, очень такой вот прозвучало в обвинительном плане. Почему, почему и почему? Президент нарушает закон. Президент, он волен назначать свой аппарат. Любой руководитель, он назначает. Он, наверное, кто критиковал, он, наверное, будучи где-то руководителем, тоже назначал. За него же никто не назначал. Он подбирает. Это уже годами отработана система, и никто никогда этот вопрос не ставил. Молодые, кто проходит определенный опыт работы в аппарате, они идут на выдвижение. Это не возбраняется, и многие из вас, наверное, работали в аппаратах. А то, что обвиняется, что все СДПК, я бы не согласился. Помните, после того, как вот пришел Атамбаев, скажем, вот к власти, премьер-министром у нас был Бабанов, тогда была партия «Республика». Потом пришел премьер-министр, беспартийный Жантура Сатыбалдиев, пожалуйста. Потом пришел Джоомарт Оторбаев, представитель Ата-Мекен. Потом пришел Темир Сариев, который представляет партию Ак-Шумкар. И только шестым идет Сооронбаев. Ну, по очереди уже, наверное, положено СДПК передать, правильно же? Эстафету. Пришел сегодня Жээнбеков. И посмотрите, если бы с первого дня каждым разом представляли бы кандидатуру с партии СДПК, тогда можно было еще как-то претензии говорить или критику говорить. Но этого же нет. И потом, и тогда, и сегодня правительство формирует коалицию большинства. Согласие участников этой коалиции большинства. Я на сессии говорил, что сегодня три министерских портфеля, в том числе портфель вице-премьер-министра, получила партия Кыргызстан. Если бы кто-то другой еще говорил об этом, но когда уже, будучи полноправным участником этого процесса, и до, значит, развала коалиции, и после они остаются в этой коалиции, и говорит, я бы сказал, некорректно. Я не умаляю достоинства никого, ничью, но мы должны, во-первых, иметь политическую культуру, я бы так сказал. Просто механически делили портфели, сегодня уже этого нет. Сегодня уже, допустим, вот, когда мы формировали нынешнюю коалицию большинства, было предложение, чтобы каждая из фракций предлагала, значит, свои кандидаты на ту или иную должность. И хотели посмотреть вот как раз на те качества, которые сегодня об этом, о чем говорила Алтынай Сейтбековна. Поэтому, я думаю, здесь тоже есть прогресс. Мне кажется, здесь тоже пройти нужно какую-то школу. Почему? Потому что вот та дележка, которая была раньше, из-за того, что, наверное, многие не оправдали этих надежд наших избирателей, да, поэтому в народе уже как бы вот такое вот мнение создалось, что да, вот депутаты делят портфель и так далее. Поэтому я пример приведу. Сегодня в Норвегии правит партия меньшинства. И вот у всех вот вопрос, да, почему меньшинство правит? Потому что там есть три условия, жестких условий. Кто бы ни пришел к власти, будь он представителем, скажем, другой партии, фракции или коалиции, три условия. Первое, они не должны менять радикально или вносить большие изменения в социальную политику, пенсионное обеспечение. Второе, вопрос, касающийся внешней политики. И третье, это касается вопроса инвестиций в нефтегазовую промышленность. Почему? Потому что кто вкладывает в нефтегазовую промышленность, они должны быть уверены, что вкладываемые ими средства дадут результат, потому что за год, за три, за пять никто из них прибыль не получит. И поэтому, когда инвестор идет, они уверены, что 20-25 лет они будут уверены, что они будут там, то, что они вложили, то получат. Видите как? И, пожалуйста, правительство меньшинства работает. А в остальном ради Бога. Поэтому я думаю, что это тоже У меня есть. Такой вопрос вам. Вот мы сейчас стали свидетелями, да, вот, президентских выборов в Америке, там пришел новый президент. И вчера действующий президент встретился с будущим президентом, и главный вопрос, который они обсуждали, это был транзит власти, да, спокойный транзит власти. И вот в нашем ситуации можно ли будет говорить то, что изменения в Конституцию обеспечат этот плавный переход транзита власти от нынешнего президента к следующему? И что вы вообще думаете, как пройдут переход власти в нашей стране в следующем году? Ну, мы молодая страна, демократическая, как бы, но мы учимся на чужих ошибках. Допустим, вот то, что мы голосовали, вот сейчас вот последний выбор, да, вот через Биометрический. Да, биометрический метод, да. В других странах нет. Правильно же? Да, мы здесь вот сделали такой большой шаг. Ну, временно исполняющий обязанность президента передала власть мирно. Вот. Ну, то, что, наверное, сделает Обама, значит, Трампу, да, передаст. Я уверен, что и обязательно нужно точно так же мирным путем передать власть. В случае, не дай бог, если какие-то будут прецеденты, то общество сегодня абсолютно это не воспримет. Поэтому я надеюсь, и, наверное, наша партия тоже будет в этом участвовать, обязательно мы будем за то, чтобы это было мирно и красиво. Даже то, что сегодня, вынося вопрос на референдум по изменениям, дополнениям Конституции, президент говорит: «Я дослужу твой срок и ухожу». Это он говорит о том, что он мирно передаст следующему президенту. То есть референдум, он поможет Конечно, этому процессу? Конечно. Потому что мы уверены, что сегодня он не будет цепляться за власть. Он сегодня в этих изменениях абсолютно, вот многие говорят, обвиняют, но да, там есть моменты, где, значит, укрепляется правительство. Оно таким должно быть. То есть, чтобы был баланс между исполнительной и законодательной властью. Но в части, значит, продления срока президентства нет. Поэтому мы уверены, я лично вот хочу быть уверенным, что власть мирно передадут потом по Позвольте вернуться к министрам. Новый министр сельского хозяйства, вот говорили о том, что компетентность министров очень важна, а новый министр сельского хозяйства, он, ну, не специалист в этой области, как говорят, то, что не лучше было бы поставить на эту должность человека, который работал в этой области и смог бы направить Кыргызстан в сторону развития сельского хозяйства, потому что многие говорят, что это стратегическое направление для Кыргызстана? Ну, правильно говорите, у нас 65% сельское хозяйство, и знаете, что она во всем мире дотационная, и прибыли как такого нет, но народ живет, продовольственная, значит, безопасность соблюдена, и мы в этом плане не можем и не переживать. Вот. Но как вот на эту проблему я смотрю? Я, к примеру, даже вот министром здравоохранения можно было назначить абсолютно не медика. Понимаете? Абсолютно не медика. И я считаю, что он бы смотрел на проблему не глазами врача, а глазами пациента. Понимаете? Если вот какой-то, не дай бог, какая-то проблема там, какой-то исход нежелательный, министр спрашивает главврача, там, слышу, и он начинает, или врач, она или он рассказывает: «Вы знаете, вот то-то, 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 в результате абсцесс там и тот, другой, и все». Вот. И он-то через это проходил, я все хорошо. А пациент задаст вопрос: «Почему? Почему вы допустили?» И он должен быть хорошим менеджером. Поэтому сегодня, знаете, он не пойдет там картошку сажать, пшеницу сажать. Он должен быть хорошим менеджером. Я думаю, что, ну, надеемся, что справится. Нет, так вы поможете его там. Жанагы кесиптешибиздин суроосуна улай менде бир суроо пайда болуп атыпты. Үч катышуучу тең кыскача жооп берсе, жакшы болот эле. Мына бүгүн. Социалдык тармактарга Азимбек Бекназаровдун айткан сөзү тарап кетип, абдан катуу талкуулап атат. Бекназаров ал жерде үчүнчү революция жасаганга күчүм дагы, акылым да жетет деп айткан экен. Анан бул элдин талкуусун пайда кылды. Сиздердин оюңуздар кандай? Алтынай Сейитбековна, баарыңыздар деле жооп берсеңиздер болот. Ошол дагы бир ушундай революция кылганга, үчүнчү революция болгонго, элдик толкундо болгонго азыр шарттар барбы же жокпу? Ошо революциялар болбосун деп 2010-жылы биз ушундай демократиялык жолду, негизги парламенттик системаны тандап алдык да. Ошондуктан учурунда парламенттин ичинде оппозициялык азчылыкка ошол кысымдар өтө күчтүү болгон да. А бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп турасыздар, 68 коалициялык көпчүлүктүн депутаты түзүп отурат да. Ошондуктан эркин микрофон бар. Биздин ичибиздеги, парламенттин ичиндеги болуп аткан ар бир сүйлөнүп аткан сөздөрдү бул түздөн түз чагылдырып турганга мүмкүнчүлүк дагы бар да. Ошол эле учурда 2010-жылдан 2016-жылга чейинки азыркы учурларды эгерде салыштырып көрө турган болсок, соц тармакка биздин жарандар өтө мындай активдүү киригише баштады да. Өздөрүнүн ой пикирлери менен эле, мисалы үчүн, көптөгөн социалдык проблемаларды чечүүгө мындай мүмкүнчүлүк дагы түзүлдү да. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүнкү күндө спонсорум дагы бар, акылым дагы жетет, күчүм дагы жетет деп айтыптыр. Эми ал үчүнчү революцияны көпчүлүк эл каалабаса керек эле. Мен дагы өзүм, мисалы үчүн, каалабайм. Бирок ошол эле учурда бийлик тараптагы, бийлик дегенде бүгүнкү күндө президенттик бийлик, мыйзам чыгаруу бийлиги, өкмөт, сот бийлиги деген түшүнүктөр бар да. Мисалы үчүн, оппозиция болобу, коалициялык көпчүлүктө турабы, мыйзам чыгаруу бийлигине баягы представить этет да. Ошондуктан бийлик тараптагы, мисалы үчүн, ошо революция чыгарууга, мисалы үчүн, бир баягы мүмкүнчүлүктөрдү бербеш керек биринчиден. Эмне үчүн дегенде, биз ошондой революциялык учурга алып келбешибиз керек да. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүнкү күндө андай кырдаал жок, андай болушунда дагы болтурууга аракет кылышыбыз керек да. Ошондуктан баардык нерселер парламенттин ичинде ачык жана акыйкат айтылып аткан учуру. Ошондуктан биз ойлойбуз, эми эртеңки күн бир гана Кудайдын колунда. Кээ бир учурларда биздин саясатчылар эртеңки күндү карап койгула, анан кийин эртеңки күн көрөсүңөр деп, эртеңки күн өзүнүн колунда тургандай сүйлөп калды да. Ошондуктан биз эртеңки күн жакшы болуп кетишин гана каалайбыз. У меня вопрос, Исаак Шишенкович. Вы создали коалицию, да, из трех фракций. Всего там 68 депутатов. Но некоторые депутаты сказали, что считают, что не входят в коалицию. Вы посчитали, сколько всего депутатов в вашей коалиции? У нас достаточное количество депутатов, поэтому юридически мы, значит, заключили эту коалицию, значит, большинства, соглашение. Вот. Сегодня нельзя делать упор на то, что сколько депутатов. И сегодня и коалиция большинства, и кто не вошел в эту коалицию, мы все являемся депутатами парламента. И у всех задача одна – издавать такие законы, чтобы она работала на благо нашего государства, на развитие нашего государства. Поэтому, мне кажется, все мы одинаково ответственны. А то, что сегодня нет, значит, партии, которая бы полностью сама взяла бы на себя, значит, функции формирования правительства, то приходится создавать эти коалиции. И конфигурация этой коалиции, она может время от времени меняться. Меняться от ситуации, меняться от позиции. Поэтому здесь вот такого вот вопроса ставить, сколько и как, я думаю, она, ну, неуместна. Нет, Я так не считаю. Можете, да, сказать, сколько? Как сколько? 68 депутатов. Жок, мындай да. Вы же Всё, это Мыйзам не боюнча да, мыйзам боюнча, конституция боюнча кайсы бир депутат фракциядан чыккандыгы жөнүндө жаза турган болсо, ал депутаттык мандатын тапшырып кетиш керек. А бирок коалиция бул фракциялардан турат, депутаттардан эмес. Эгерде фракциялардын көпчүлүгү макул болуп коалицияга кире турган болсо, ал депутат ал коалициянын ичинде. Анан кийин бул көп суроолорду өткөндө бир дагы бир журналист айтып калды да, мына бешинчи чакырылышта Равшан Жээнбеков менен Өмүрбек Абдрахмановду фракциядан чыгарып салды депчи. Анан кийин бул өзү негизи фракциядан чыгарып салуу укугу фракцияларда жок. Ал фракциядан чыгуу үчүн конституциянын ушул 74-беренеси, 79-беренесинде өзү гана жазыш керек да. Ал просто ошол эле Равшан Жээнбеков Өмүрбек Абдрахмановдун ою бул ата мекендин ою эмес деген ойдо фракциядан чыкты деген баягы чечимди кабыл алышып, элге таркаткан да. А на самом деле Өмүрбек Абдрахманов дагы, ошондой эле Равшан Жээнбеков дагы Ата Мекен фракциясы менен бешинчи чакырылышта иштеди. Здесь количество депутатов 68, но есть депутаты, как вы, наверное, хотите все-таки уточнить до конца, да, которые не хотят быть в коалиции Баштоо. Пожалуйста, ради бога, пускай они решают свои интересы. Вот. Но для нас важна политика этой фракции. И эта фракция сегодня, допустим, вы имеете в виду Бирбол, это, видимо, уже и партия Кыргызстан. Основная, значит, масса, большинство, все они будут делать ту политику, о которой мы договорились при создании коалиции большинства. Поэтому два-три голоса — это не есть. Төрбай Закирович, биз массалык маалымат каражаттарда көп сөз болду. Силердин 31 октябрь 1997 жылкы окуя. Сиз ошол күндүн окуясын кыскача айта аласызбы? Анан кийин сот кайсы чечимге келди, анан кийин эмне үчүн, эмне себептен 18 жылдан кийин бул чечимдер кайра каралды? Эми өзүңүздөр билесиздер, бул окуяны массалык маалымат каражаттарынан өтө баягы шайлоонун алдынан биринчи бул маселе Ноокат районунун акиминин шайлоонун алдынан көтөрүлгөн. Экинчи жолу көтөрүлгөндө 2015 жылы 4-октябрда парламенттик шайлоо болгон, ошол учурда көтөрүлгөн да. Ал жерде эми ал суроолорду көп эле эми үтүр точкасына чейин айтылып калган. Ошол учурда баягы тергөө амалдары жүргөн учурдагы материалдардын баардыгын массалык маалымат каражаттарына чыгарышкан, а бирок ошол эле учурда соттун чечимин чыгарбай койгон. Ал жерде эми кийин биз баягы сотко берип, кайра карап чыкканга дагы мүмкүнчүлүк бар да. Бүгүнкү күндө Жогорку Кеңештин депутаты катары мен бул кадамга барганым жок да. Анан кийин мен өзүм палатада дагы ошол учурда өзүм айттым. Бул маселе эми бул кээ бир эми саясатта, мисалы үчүн, массалык маалымат каражаттары тарабынан дагы кээ бир учурда өзүңүздөр мойнуңузга алсаңыздар керек, саясий баягы күчтөр, мисалы үчүн, өзүнүн таасирин бериш үчүн же кайсы бир партияны жаман көрсөтүү үчүн же кайсы бир депутат жаман көрсөтүү үчүн өзүнүн кара пиарларын жүргүзүп келатат да. Мен таң калам да, бүгүнкү күндө, мисалы үчүн, Дональд Трамп менен Хиллари Клинтондун бүгүнкү күндөгү Америкадагы болгон шайлоону эң кир, самый грязный баягы политикага кирип кеттик деп өздөрү баа берип атат да. Анын астында биздин Кыргызстанда болуп аткан бүгүнкү күндөгү массалык маалымат каражаттагы согуштарды көрүп туруп, биздикин дүйнө жүзү билбейт экен, мындай маалымат бизде ал тарапка жетпейт экен деген мааниде калып туруп, биздики анда вообще эле бүтүп калган экен деп мен мындай ойго келип калдым да. Буга чейин түшпеш керек да. Ар бир адамдын өзүнүн үй бүлөсү бар, туура. Эгерде саясат бул күрөш, күрөшүүдө, мисалы үчүн, жеке мен менен күрөшсө, мен кайсы бир саясатчы менен болсо да күрөшүүгө даярмын да. Мен 2,5 жаштагы балам, анан кийин 11-класстагы кызым менен чоң саясатчынын күрөшүп атканы бул уят нерсе. Ошондуктан бул маселелер соттун чечими бар. Эгерде депутаттын мурда соттолгондугу жөнүндө соттун чечими боло турган болсо, өзгөчө оор кылмыш менен, ал өзгөчө оор кылмыш эч качан погашенияга дагы барбайт, анда мен депутат дагы боло алмак эмесмин. А буну билип туруп эле, анан кийин кара пиар менен бүгүнкү күндө баягы жол болсун деп коюш керек да. Мынтип каралаганга эми кайра кайра эле айтып отура берсең, баягы чын окшобой чырылдай берет экен дегендей болуп калат деп мен кээ бир учурда, мисалы үчүн, ушул нерселерди. 15-жылы кайра каралды деп туурабы бул иш? 2015 жылы, ооба, биз сотко кайрылганбыз. Соттон, Верховный соттун чечиминде ошол бул кылмышы туура эмес козголгон деп. Кайра Первомайскийге жөнөткөн, ошол боюнча биз токтотуп койгонбуз да. Бирок городской судтун да чечими бар. Городской соттун дагы чечими бар. Ал учурда, мисалы үчүн, бизде баягы биздеги кийинки верховный, кийинки инстанцияга да биз жазылышыбыз керек да, карашыбыз керек да. А биринчи окуя боюнча 1-Май районунун гана чечими бар. Ал боюнча эми сизде маалымат бар экен да, значит, ошол соттун чечимин карап көрүңүз. Ал жерде 215-статьянын экинчи пунктун койгон да. Бул 6 ай мөөнөттөгү срок, 6 ай мөөнөттөгү срок. Эми элестетип көрүңүз, мушташып кетти мындай деп. А бул жерде, мисалы үчүн, ошол учурда журналисттерге түшүндүрүп коюшубуз керек да. Бул делонун постановка болгону, мындай жасалганы, фабриковать этилгени так эле билинип турат да. Бизде айтып атат, ошол жердеги, мисалы үчүн, якобы спецназда иштеген, чындыгында бир кызды зордуктады. Зордуктап аткан учурунда ошол иштеп аткан базардын ичинде, анан кийин зордуктап аткан учурда прокурор келип защищать этип атат дейт да. Анан кийин прокурорду сабап салды деп атат. А ошол эле учурда зордуктоо боюнча статья акталып атат. Ал кыз зордуктады деген сөздөн баш тартып атат. Ошол эле учурда бул жакта прокурор дагы ошол учурда потерпевший болуп турганчы, ал жок деп атат. Анан бирок биринчи кылмыш зордуктоодо болуп атса, анан кийин 215-статьяны кантип койдук? Эгерде бул кылмыштан акталып атса, анан кийин кантип 215-статьяны койгонго мүмкүнчүлүк бар эле да? Сот акыйкатсыздыгы, ошол учурдагы укук коргоо органдарынын акыйкатсыздыгынын айынан, мисалы үчүн, бизде эки жолу революция болду да. Бирок бүгүн дагы кээ бир сот тармактары тарабынан ошол мурдагы, мисалы үчүн, жасалып аткан иштер, баарын айта албайм, кээ бирлери тарабынан ошол нерселер болуп атат да бүгүнкү күндө. Ошондуктан мен ойлойм, мунун баары элге белгилүү эле. Эгерде ошол материалдар менен же болбосо тааныш боло турган болсоңуздар, ошол соттун акыркы чечимдерин, мисалы үчүн, чыгарып койсо, элге түшүнүктүү болот. Саша Шишенкович, большинство тендеров по строительству автодорог, да, в Кыргызстане заканчиваются уголовными делами. Так или иначе, министры транспорта имеют отношение к этому, да? А как тогда таких людей назначают министрами? Можете прокомментировать ситуацию вокруг коррупции? Я в своем выступлении имел в виду проблемы привлечения инвесторов и создания для них условий работы в Кыргызстане. И не только в системе Минтранса, возьмите любую сферу, министерства другие, ведомства, органы местного управления, даже на уровне айыл өкмөтү. Я вам скажу, что, наверное, 95% тендеров, значит, возбуждать уголовное дело. И я вам скажу, по законодательству, где-то процентов 70, все сделано правильно. Но приходят, здесь вмешательство правоохранительных органов, я считаю, и некомпетентность руководителей, которые там работают. Поэтому атмосфера такая, что сегодня любое взаимодействие с государством, оно влечет за собой проблемы. И это, конечно, для будущих инвесторов это большая проблема. Прежде чем инвестор будет идти к нам, естественно, он все, как говорится, должен изучить. Правильно же? Все условия и как там ему потом вкладывать деньги. И он должен быть уверенным. А когда идет тяжба из года в год, возьмите проблему «Безопасный город». Вот вам наглядный пример. Это система МВД. Казалось бы, там должно быть идеально. Да? Пожалуйста. Поэтому я и задал этот вопрос правительству, и попросил правительство, чтобы эти вещи нужно делать все правильно. Как по компетентности, так и по, значит, защищенности по коррупции. Второй вопрос. Автодорога Бишкек-Карабалта. А стоит ли ее строить по населенным пунктам? Нельзя ли строить по объездной? Я вам скажу, я профессиональный транспортник. Когда в городе работал, я вот построил объездную вот эту дорогу по, значит, югу, да, вот выходит на Сокулук. Прямо сверху микрорайона. Вот. Это зависит от средств, понимаете, к сожалению. Были бы деньги, наверное. И сегодня есть необходимость строить и объездную дорогу тоже в том числе. Можно было, да? Да, можно было. Саша Шишенкулович, скажите, сейчас структура Можно. Правительства и их программа утверждена, теперь парламент должен перейти к утверждению председателей комитетов Жогорку Кенеша. Коалиция будет ли менять своего представителя на кресле вице-спикера? И каким образом будет председательство в комитетах распределено? А здесь по Конституции два комитета мы должны всегда предоставлять оппозиции. Это вопрос безопасности, значит, правопорядок и бюджет. Автоматом она сегодня должна уйти в оппозиционный блок. А кроме этого, в связи с изменением конфигурации коалиции будут пересматриваться и другие комитеты. Агрокомитет, социальный комитет будут пересматриваться. И международный комитет в том числе. Вот. Порядок какой? Здесь две пути. Это значит, представители комитетов, о которых я сказал, они должны написать заявление на имя спикера о сложении полномочий в связи, значит, изменением конфигурации коалиции большинства и так далее. В случае не написания, значит, право остается фракцией отозвать от этой должности. Вот поэтому этот процесс сейчас идет. И, насколько мне известно, все они пишут заявления, не доводя до, значит, отзыва. Вот, и я думаю, что на следующей неделе мы уже будем рассматривать, значит, кандидатов на назначение, избрание на эти должности председателя комитета. Но была информация, что Бир Болу отойдет комитет по социальной политике, а аграрной Кыргызстану. Вы можете, да, Сейчас, подтвердить? вот мы все это вопрос обсудим и в понедельник внесем на ваше обозрение. А вице-спикер будет? И в том числе все вопросы, касающиеся, значит, коалиции большинства, будем решать вместе. Относительно нового члена СДПК, вот, Баякунова, он же является главой айылдык на Покровке, да? Он уже уйдет с этой должности? Или он будет совмещать? А за что он должен уйти? Он Ну, он же сложил депутат. полномочия, все, он не имеет права там. Он уже не работает, да? Да, он же депутатом, сегодня в парламенте сидит. А вопрос, заседает. связанный с ним, вы знали о том, что возбуждено уголовное дело? Я знаю, очень хорошо осведомлен, потому что это мой округ, я всегда избирался вот с этого округа. Возбуждено дело, возбуждали на него не возбуждало, возбуждали по факту. И этот вопрос, почему я хорошо знаю, это очень, значит, активно обсуждалось в период формирования списка, вот, нынешний парламент. Его вины там абсолютно нет. Почему? Потому что мошенники, они собирали у людей деньги и обещали им выделить землю вот именно с территории этого аэропорта. Он к ней абсолютно не имеет отношения. И один из организаторов уже сидит в тюрьме. Вот на двоих объявлен розыск. Еще раз подчеркиваю, что там вины Баяхунова нет. Потому что прокуратура и все другие органы неоднократно проверяли. Ну, говорят, что вы отпустили его, да? Ставки. Что у вас хорошие отношения. Абсолютно нет. Он заслужил, парень. Просто хороший человек. И представляет уйгурскую диаспору в парламенте. Я думаю, что мы соблюли. Вот сегодня мне вопрос задавали журналисты по гендерной политике. Мы, партия СДПК, соблюдаем все нормы кодекса о выборах, где каждый четвертый человек должен быть, значит, одного пола, да? У нас каждый четвертый должна быть женщина. И мы это соблюли. По возрасту мы соблюли, по национальному представительству мы соблюли, и по значит, нашим людям с ограниченной возможностью тоже соблюли. Поэтому, я думаю, мы вот учитывали и этот фактор. Естественно, мы выдвигали список достойных, и в том числе, кто рекомендовал ее, я тоже не скрою, был. Судя по работе ну, в рамках глава айыл өкмөтү Новопокрова, там ничего такого для населения не сделано. Да? Что вы говорите? Дороги разбитые, освещения нет. Что она сама живет в этом агентстве. Вы на какой Да, улице это живете? нет, строительная. Завтра Вы будет. Так не говорите. Я вам так скажу, очень много делается. Этот айыл өкмөтү содержит учительство полностью, они им зарплату платят. Они уже асфальтируют улицы. Они отстроили молодежные, значит, здания для молодежи. Вот. Я думаю, что он, если бы он работал плохо, там местные депутаты тоже демократы, они бы его не избирали. Мы видим, что автомойки строятся, и все так. Но автомойки в городе тоже строятся, бизнес тоже нужно развиваться. Ну, вот. Ну, что Для этого и- вы привязались к нему? Дорогу Жизнь сделали. начала. Хороший парень. Дорогу сделали. Хороший парень. Дадим возможность человеку Для поработать. маленького села он особо как бы не заметен, тут для страны. Ну, конечно, поживем, увидим, что он делает для страны. Ну, знаете, народ избрал список, мы тоже, съезд утверждал. Я думаю, что мы старались и стараемся всегда подбирать хороших людей. И, наверное, все партии так же делают. И надеемся, что он будет достойно работать. Если что-то не так, то, естественно, мы тоже примем меры. Спасибо. Спасибо. Спасибо.